Salamatsızlar vurmattı. Teska var kanalının körücülörü. Barınızda raman sizler bu. Bugün Calalavat'a hizmetle geldik. Calalavat şağrının Sentri'nin tagrağa kayıtkanda Meryan'ın art tarafından Nagime Aytmatova köşesinin 36. deregine satıla büyük kürsütöz. Hazır üydün darbazasının aslında turavuz. Dereğine geldik. Hazır kilip kürsütölü. Bu üydü eğer esinizde de bolsa biz cazda gelip tarttık ele. Bağası 140 bin dolar kemi var da vaytılgan. эми бүгін дагы деле сатылат басы 135 отуз долларға түштү анан бишкектен егер батир болса алмашуға вариант бар ээси сөзі Швейцарияда, Швейцарияда, ушу европа жақта жашап ошол жақта іштеп жүрөт үйді салып койгон азыр үйді эч кім жашабай эле бош эле турат бирок ремонту даяр емеректер қойылған килемдери салынған пардалар илинген кирип эле жашағанға аяуа ыңгайлуу коммуникация бардығы центральный газ бар су бар свет бар камера бар отопление бар бүт бардығы бар да бул жагы мына караңыздар нагима айтматова көчөсү тетигинде дарактын нары жагында мэрия имараты турат Нар жагы базар мэрия имаратынын жанындагы ушул көчө менен чоң көчөдөн болгону жүз метр ичкери кирсеңиздер жанында чиркөө бар чиркөөдүн эле жанында жайгашкан жүрүңүздөр мен бір қатар көрсетіп берейін. Шекарасы арасы дарбазасына чейин барып тақалат Шекара ара өле эле болуп турат тээ үстүндө астында камера көзөмөлү қойылып тұр, Бұл жағы ошо дуалдың арқы шекесіне чейин барып такалат Бұл көчө жағына да көріп турасыздар навес құрған арка түрінде. тосмо жасап койгон бул жағы калиткасы бар келиңиздер кирип көрсөтөйүн эки кабат эшик да бул эшикти ана анан муну ана анан дарбазага ичкериге унаға кіргізсе болады да мында болса калиткасы қана бисмиллахи рахмани рахим ылайым ушул үй сіздерге құтты үйлөрдөн болсын шындығында сонун үй да мына жер аянты жалпы жети сотых шығады айланасы бүт тосулуп дуалдары биік құрылып анан травертин менен фундаменттин сырты дагы дуалдың ичи сырты бүт бардығы жасалған үстүлөрү дагы жабылган үйдүн сырты дагы фасад көрүп турасыздар ушул суюк травертин менен жасалган асты кирпич имитациясы менен болгон фундамент ушул жерден таза бир а так бир жыйырмага чейин бийик көтөрүлгөн да терезелери баардыгы ушул ак түстөгү алюмин профильдеринен жасалган тээтиги бурчтагы эшиктерден дагы кирип чыкса болот бияктагы эшиктен дагы кирип чыкса болот аркасында очоккана топка бар ал жактан дагы кирип чыкса боло берет алдына мынандай жашыл аянтча түзгөн бул жерге ушу декоративный дарактарды гүлдөрдү газон эгип жашылдандырып койсо аябай жакшы болот жери жети сотых мисалы мына караңыздар сырттан кирдик бул жерге бир унаа коюп койсо болот эгер унаа көбүрөөк болсо мына жерге дагы стяжка куюп тэ төргө чейин дагы унаа кое турган площадканы кеңейтсе чоңойтсо болот сырттан киргенде бул жака болсо тапчан жасаган тепкичи бул жагында бул жерге килем салып ушул жайында жашоо тиричилик ушул жерде болот биягы мына сууларды чыгарып койгон үстүнө эмерек коюп койгон ушул жерде тиричилик өтөт туугандар эми келиңиздер мен бөлмөлөрдү сиздерге чекеден тааныштырайын сырттан киргенде мынул жакта бир тойканасы бар тагыраагы мейманкана чекеге атайын бөлмө жасап койгон бияка кире турган болсок туугандар мына карап коюңуздар бөлмөнүн ички аянты төрткө төрт он алты чарчы метр чыгат дуалы обой потологу гипсокартон менен жасалып бүт жарыктары коюлган полуна ламинат төшөлгөн килемдер салынган отопление киргизилген бул мейманкана таза мейманкана туугандар айылдан конок коноктор келип калса ушул бөлмөгө киргизип койсоңуздар болот анан той топурда жанагы эхсан учурларында ифтарларда э ушул жакка конок киргизе бересиздер да мейманкананын экинчиси бул жакта бул дагы ушу чоң мейманкана бұл өзі ең чоң мейманкана болуп эсептелинет кириңиздер ичкери э бул бөлмөнүн туурасы төрт метр узундугу беш жарым метр чыгып калат туугандар эмереги коюлган ә... дубалдары обой болгон потологу гипсокартон натяжной менен жасалып ә... лампалары коюлган полу ламинант килем төшөлгөн кенен чоң бөлмө таза мейманкана да эми бияка жашоо бөлмөлөрүнө киребиз эки конок бөлмөсү сыртта сі, жайгашкан бул жагы мына үйдүн ичине киргенде узунунан келген коридор туурасы 2 метрлик коридор да бүт дубалдар обой бул жагына болсо мына пардалары ар бир терезеге тартылып астына отопления батареялары дагы бардыгы коюлган отопления радиаторун дагы дубалды оюп ичине киргизген да аябай жакшы кылган туугандар дорожка салынган гипсокартон натяжной менен жасалган бул катарда бүт эшик терезелер ар бир бөлмөдө бирден эшик бирден терезеси бар бияктан киргенде биринчи бөлмөгө киребиз мына бул бөлмө бул таза кыздар бөлмөсү узун торасы 4 төрт 4,5. кыздар бөлмөсү 2-3 үч кыз бемарал батат да ушул уктоо керебетин да коюп койгон жанында шкафы менен килем салынган кенен бөлмө кыздар бөлмөсү пардалары тартылган потолоктору бүт баардыгы жасалып полуна ламинат төшөлгөн Bu bir İspanyol. detski İspanyol olup kalan. E Hem canında baldar bölmesi var. E, baldar bölmesinin ayantı dili oşundoy. E, tört Türk tört bulut. E, bu dağda adamına baldarda nokta uçu kereveti. E, bu dağda olsa kim geçesi için şıkaf sırtında küzgüsü koyulgan. E, bu kadar e, kör pardaları tartılıp, ataplenya, radyatörleri koyulup, cılığılık kirgizilgen de. Poluna laminat döşölüp, anan gireyim, salın. salınlar. Bu балдардын уктоочу бөлмөсү эми ата энелердин уктоочу бөлмөсүн көрсөтөлү бул жака келиңиздер мынабул эшиктен киргенде ата энелердин уктоочу бөлмөсү жайгашкан бүт эмеректери менен мына көрдүңүздөрбү Даптаяр келип эле жашай бересиздер бүт мебель килем баардыгы калат сүйлөшүп аласыздар келишип аласыздар биякта болсо ошо ата эненин кийим кечеси үчүн шкаф күзгүсү менен биякта уктоочу керебет эки жагында прикроватный тумбочкасы менен төрүндө болсо боенгуч жайы күзгі комоту менен туугандар ортого болсо мынндай баягы тоголок килемдери төшөлгөн полу ламинат дубалы таза гүлдүү обой болуп жасалган көрүп турасыздар потологу эки бассейн жарыктары коюлган бул эми ата энелердин уктоочу бөлмөсү ушул катарды толук көрсөтүп түгөтөлү мынаул жакка кире турган болсок бул жакта ашканасы жайгашкан проект өте соңында проект өте сонун ушул жағы мынау мұздатқыштан башталат г формасында эшиктен кире бериш жерге чейин бүт эмерек коюлат мына жака ортого тв зона дагы болот туугандар калганы бүт ушу ашкананын рабочий зонасы бүт электро точкалары дагы монтаж болуп фартугу кафелденген газды дагы тартып киргизип койгон бул жака холодильник коюп койгон полу ламинат кенен бөлмө

санузелинин ички аянты дагы кенен киргенде оң жақта төрдө ваннасы жайғашқан бұл жерде болсо мына ракавина күзгісі бұл жақта болсо мына унитазы жанында сушилкасы менен бияк баягы водяной теплый пол су менен уюштурулган эми коридордун төрүндө эшик бар азыр жабык экен ачкычы табылбаптыр ушул эшик менен үйдүн артына очокканага топкага складка сырткы дааратканага тапчанга бүт баарына ушул эшик менен эле кирип чыга берсе болот да биз азыр нарагы менен айланып киребиз толук көрсөтөбүз да а мына ортодо дагы бир эшик бар бияк менен дагы кирип чыкса боло берет көрдүңүздөрбү баягы той топур өткөргөнгө өтө ыңгайлуу проект болгон да проект болгон эми жашаганга даптаяр келип эле кирип эле жашай бересиздер баягы экинчи этажга тепкич менен көтөрүлүп чыгып антип отурбайсыздар да қанша квадрат екендігін білмеймін бірақ квадратура түзүк эле чоң эле чоң эле эми баасы жүз отуз беш миң доллар деп коюп атат ошо жүз отуз беш миң доллар кеми бар албетте калганын келишип сүйлөшүп аласыздар да туурабы документтери бардыгы бар экен так экен ээсинин аты сабыр деген агабыз өзү швецияда ошо баягы автобус айдап иштейт экен да былтыртан бері байланышабыз Бұл <laughs> жерге өтө чыгашаны жакшы қылған екен, да Өзі дагы көп айтат өтө мощный курганмын дейді. өтө мощный курганмын дейді, үйдүчү үйдүн чатыры дагы шоколад түсіндегі тыныке менен жабылган кар тормоз суу түтүк өстүрмөлөрү баардыгы кагылып навестери дагы жасалган да баягы бурчтагы кухняга кирген анан коридорға кірген эшиктер анан тепкіштер ушу екі жақты жасалган могул жерде септик бар екен, септик асты септик болуптур Бұл жерден да кранттан шығарып чыгарып коюптур бул жашыл зонага эми бияка жүрүңүздөр Бұл жақта болса, мына бир жарым жол бар ушуну менен бұл жаққа өтө тұрған болсақ, туғандар биякта дағы ортада жашыл зона бар төргө болса, атайын құрылыш қылған биягы менен кирели мына таза даараткана мына караңыздар ичинде шарты менен жасап койгон даратқана нақ мындай даарат ала турган намазға даярдана тұрған бөлме да булчу отопленияга чейин киргізіп қойған биака отоплениясын да жасап қойған да биякта душ мына летний душ деп қойсақ болады а карап коюңуздар бүт деп жасап үйдүн ішінде ванна биягы душ да бүт күзгү раковина унитаз отопление бүт баардыгы уюштурулуп бардығы жасалған да биягы дағы рабочий бияка түшүңүздөр еме Бұл жақта болса мына төрінде тапчан бар асты кладовка биягы болсо очок очоккананын сырты бүт кафелденип жасалган эки очок чоң казан анан орто казан коюлган бул жагына газ киргизилип вытяжка коюлуп газ печкасы дагы коюлган газ келген суусу чыгарылган жашаганга даяр да эмеректеринен бери баардыгы коюлуп анан очоккананын мынау дагы жасалган а потолок көрүп турасыздар осб а мына бул очоккананын полуна баяғы ашқан тушкан кафелдерди мозаика қылып соның қылып гүлдеп жасап қойған а төрінде болса чақан кладовкасы бар бұяқта өзүнчө эшиги кладовка а мына бул турникке окшойт меніңше а бұл жерден дагы су чыгарылат екен анан бұл жағы мына үйдің арт тарабына атайын навес жасалған тепкич менен көтеріліп чыгабыз үйдің кире бериши бул жактары да бүт тепкіштері кафелденген баягы матовый кафель мененчи тайгалак емес мынаул жаққа кіргенде үйдүн отопления системасы котельный бул жаққа құрылған бойлери чоң печка қойып бир 200 квадратты 250 квадратты ысытып жылыта турган чоң печка қойылған. да көмүрдү отунду күпүлдөтүп жаға берсеңиздер болады. же болбосо бул жаққа кошумча жанағы азыр газовый котельный котелдор шығып қалбады, ошондой қойып алсаңыздар да болады. да анан мынул жакта дагы бир кызыктуу бар Бұл нақ кампа идиш аяк ушул жакта турат азык түлүк ушул жакта турат жана санузелдин арисону ушул жакта турат өзү үйдө ушундай бөлмө болуш керек да идиш аягы барбы башкасы барбы бүт ушул жакка коюп тизип койгонго өтө сонун да проект сонун мага аябай жагат ушул үй негедир мындай ээси чыга элек да жаңы ээси үйдү курган агабыз өзү бул жерге нормальный чыгаша кылып эми баягы кетирген акчасынан ылдый сатпайын деп эле ошентип кармап турат окшойт жүз кырк миң доллар кеми бар деген былтыр жаз мезгилинде азыр жүз отуз беш миң долларга сата берем дейт документтери баары бар экен так экен анан максат бишкекте жашаш болуп атыптыр мындан кийин в дальнейшем бишкектен эгер батир болсо алмашууга дагы вариант бар экен да алмашууга балким кошуп төлөө жолу менен ушундай бир варианттарын сүйлөшсөңүздөр болот да эми колдон келишинче көрсөттүк сиздерге локация ең сонун жерде анткени жалал абад ә, центрде базарға жақын, мэрияга жакын ә, э транспортко жакын бул ә, жагы болсо паркка жакын ә, баягы глобус деген гипермаркеттерге жакын дагы эмне ә, барпы театрына жақын, айтор эми айта берсе көп айта берсе көп бардығына жакын да только септик жасалган центральный канализация емес. балким жақын жерлерде болсо туташтырса болушу мүмкін ал жагын эми териштирип сураштырып аласыздар канализациядан башқасы бардығы бар только септик жасап койгон да анда жыйынтыктайлы камера көзөмөлдөр дагы қойылған. Үйдің арт тарабына жақтарға жактарга сырт жақада да жерге тетиги жерге мо бурчтарга бүт камералар коюлуптур Ekranga biz telefon numaraları yazıp koyduk. Koşul numaraları çalınızlar, baylanışınızlar, sülöşünüzler. 135 bin dolar kemi var. Bişkek'ten batır bolsa alma şuğa koşup variant var. Jalalavat çağrı Nagima Aitmatova köçesi 36. Meryan'ın art tarafında alınızlar kelip cırga pala çakamının baka şaka bazar bolup çaşağınızlar. Assalamu aleykum.